Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Биринчиден, урматтуу кесиптештер жана баяндамачы, бир тилде сүйлөсөңүздөр. Ашмалтайын чыгарып бердиңер тилдин баарын. Кайсы тилде сүйлөп атканыңарды билбей атабыз да биз. Бир тилде сүйлөсөңөр да, башынан аягына чейин бир тилде. Экөөнү кошуп эле, аралаштырып, силос кылып эле уруп атасыңар, эч ким эч нерсе түшүнбөй атат. Айдайым, түшүнүп атасызбы? Бир тилде сүйлөңүзчү, өтүнүч. Себеп сизди карап отурган канча окуучулар бар, студенттер бар, алар кандай үлгү алып атат? Экинчиден, кеп, урматтуу кесиптештер, мыйзамдын редакциясында эмес, кеп мыйзамга болгон мамиледе. Азыр бирөө бир ишкер жакпай калсын, бул мыйзам четте калат дагы, текшерүүнү жиберет. Барат текшерүү. Эртеңден баштап текшеребиз дейт. Сиздер ушул жагын бөгөт коюу боюнча, ишкерлердин укугун коргоо боюнча кай беренеде кандай ыкмаларды киргиздиңер, айтыңызчы? Кандай кепилдиктер бар? Ишкерлер ушундай текшерүүлөрдөн сыртта деген кайсы кепилдик бар? Биринчиден, бул мыйзам менен текшерүүнүн атайын тартиби бар. Тартип боюнча ар бир текшерүүчү орган өзүнүн квартальный планын бекитет, кварталдык планын. Кварталдык планынын алкагында экономика министрлигине жөнөтөт, биз бекитебиз. Ал бекигенде планы менен 10 күн эрте ишкерлерге жөнөтөт жана текшерүү кагазын менен кошо жөнөтөт, момундай текшерүү келет сизге деп. Текшерүүгө келгенде сөзсүз текшерүүчүнү кабыл алган мындай мамлекеттик орган жөнөтүп коюп эле, анан 10 күндөн кийин барбай, анын милдети бар, мыйзамда жазылып турат. Сөзсүз түрдө ал текшерем деген кагазды тапшырыш керек. Электронный жактан тапшырабы же кандай тапшырат, ошону берет. Анан 10 күндөн кийин барып текшерет. Текшергенде жана текшерүүчү барактын ичинде гана бекиген, ошону менен гана текшерет, андан сыртка чыкканга болбойт. Эгер кандайдыр бир бузууларды тапса, дагы 10 күн берет. Аны айып пул, баягы штраф салбай эле, сразу эме, 10 күндүк баягы сунуштамасын берет. Ал түшүнүктүү. Ушул жакты иреттегиле деп. Сиз башка жака кеттиңиз. Сиз 18-беренеден айтып атасыз. Эгер кайсы бир депутат туура эмес добуш берип койсо, ошонун ишканасын текшер деп буйрукту ким берет деп атам. Мындайча Болбойт да, айтайынчы, мыйзам түшүнбөйсүң. иштеш керек да. Кай жерде иштейт ал мыйзам? Могу жердеги отурган ишкербиз деп отурган же үй бүлөмдө ишкерлер бар дегендер эмне үчүн калчылдап отурушат, билесизби? Текшерүүдөн. Билбейсизби? А? Биз экөөбүз эки башка планетада жашайбыз да, туурабы? Ошого ишкерлер жөнүндөгү кандай кепилдиктер бар деп сурап атам. Кандай кепилдик бар? Ким буйрук берет, бар текшер деп? Түшкө чейин сүйлөсө, түштөн кийин кечинде текшерүү басып атат барып. Калппы же? Ошол кепилдиктер жөнүндө сөз кетип баратат. Мен ошону сурап атам сизден. Мыйзам бар, мыйзамда тартип жазылган. Мыйзамдын так аткарылышын башкы прокуратура карайт. Прокурор өзү жиберип атпайбы, бар текшер деп. Туура эмес сүйлөп койду, барып текшерип атпайбы? Туура эмес добуш берди, барып текшерип атпайбы? Безилдетип атпайсыңарбы, коркутуп атпайсыңарбы, чөгөлөтүп атпайсыңарбы? Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, мен канча жолу кайталагам, дагы бир жолу кайталап коеюн. Кыргызстанда мыйзамдардын начарлыгынан эмес, мыйзамдарыбыз жакшы, мыйзамдар бар, эл аралык стандарттарга туура келет. Ошол мыйзамдардын аткарылышы жөнүндө сөз кетип баратат. Ошол кепилдиктерди ким алат? Эгер ошол мыйзамдар бузулса, кандай чаралар колдонулат? Ушуларды карап киргизишиңер керек эле да кошумча. Менин пикирим ушундай. Рахмат.